Ал сөзүмө көнбөсө, буйтактап сөздү бербесе, ошо жүргөн калмакка бир калайман салайын, берип койсо бежиндин чет бежиндин алайын, чет бежинди бербесе, дегениме көнбөсө, капкайда жинин кагайын, бир эсебин табайын. Кеңеш да жок, кеп да жок, ушул жерге калгыча, атам кыргыл чал кеби кыйынчын, турбай туна чөгөйүн, дүгүрөк чоң ажалдан мурун өлөйүн, баштап кеткен кытайдын мунун маанисин барып көрөйүн деп, ошондон эле чубак айбатанып, күркүрөп, абайлаган пенденин ошондон азат бою дүркүрөп, чок мурунан чок чыгып, чубактын оозунан от чыгып, менден түрү башка бирин чубак башка ачай кырк эң сүрөн айбаты жандан бир башка. Муну ошондо чубактын кудай бетин көргөзбө, көгөндөр ачан чынака кынсыз кылыч байланып, кайра жоруп улутай кайра бетинен айланып, чагылгандай чаңырып, катынын кара баскансып, куугуну жакын качкансып, кутурур жайма мындай кубалап жүрдү. Албанга мүшкүл салгана өзүн көргөн эр чубак саризине чөп салып, саргара кууп ал деми, курузуне чөп салып, ботура кууп калды эле. Элдин баары ээйип, ошол кезде журт тербеп, элдин баары кыркырап, элдин баары чуркурап, уручу кудай урду деп, арадан чыгып каршылык матам болуп турду деп. Эми адамдын иши чачылды, эрендин көрү басылды, эми көтөнүбүз ачылды, көрүнөшүн көрүң казылды, кудай минтип урду деп, кудай аткан кыргын чал эчендерди кылды деп, эл чуркурап дуу болуп, асман жарган чуу болду. Муну ошондо бир эки эрендин жөнү болду. Айкөл Мамаз, Айкөл Шер кечээ эриксе келип катканда, эрикпесе оорукта, эркин уктап жатканда, түн ортосу мезгилде, муну ошондо жанакы өздүн бери бетинен аймаң бозду мингизип, төшөккө жорго жанга тынч акылай кылган кара тон, кара тонду кийгизип, байтал менен кулуну, кара жылкы дулдулу, ак кулак алтын оорукта, алып жакасын алтын жез, кошмадан тургуй көз, табылгы жакса чок өтпөйт, очого ыраса ок өтпөйт, кара сурдун сулуусу, кайран катын кангей, иштүү катын бейталай, жасап берген ок өтпөс, ак олпок калдың оорукта, акелте калдың оорукта, атаңдын көрүнүне ашып шашып кийинип, шамдагы билинип, аймаң боз менен арбайып, Айкөл Мамаз дардайып кууп жүрдү чубакты, чубагыңа жете албай кудай урду чынакты, атаңдын көрүнүне өскөлбөстү басканда, түбөлөн бери кызыл кыр так ошону ачканда, өткөлбөстүн эки чат эңкейип кирип барганда, мазарлуунун белине муну ошондон Аллакең жатып уйку кандырып, ошо тулпарларды чалдырып жаткан экен. Аллакең чоочугандан чоочунуп, ошондо тулпарларды токунуп, таң кашкайып сүрөрдө, муну ошондон Албамбет каар салды бакырып, ошондон эр сыргакты чакырды: «Кара калпак кыргагым, кагылайын сыргагым, башымдогу паанайым, көрүп коер таалайым, көргөндө көңүлүм ток, сыргагым, сендей жолдош жок, айланайын сыргагым, жараткандын буйругу, мендеси көтөрбөй турган чара жок, жолдошо сендей бала жок, астыма салсаң ак жолтой, Айкөл сыргак кабылан, мен билгенди билдиңби, сыргак, мен көргөндү көрдүңбү? Ак балтайдын чубагы, чубакты кудай уруптур, кырктын башы кыргын чал бузук салып туруптур, кынсыз кылыч байланып, каарланып, дүркүрөп, асарчындай күркүрөп, кан төгүп, камынып, арсыландай чамынып, чубакты кудай уруптур. Эми атымды тартсам болбой те, улукуй жаман сөздү козгой те, башымды тартып ыйласам, батыр чубак болбой те, эми баягы сөздөн коргой те, байкасаң, чубак оңбой те, элди чубак зор экен, элден эңкейип алгандан кийин эң калсын баш коор экен». Адам кыйрылуу чубак зор экен, кыйрынан кыйшайгандан кийин сыргак кыз тазак гана баша же кор экен чубак. Ак Балтайдын арамын аласын ала качпасам, кубугунун кубуй качпасам, кулжуңда бүгөт арттан кубалап чубакты кудай не урду деп ошодон алекен кандайды жепсе битет. Кабылан тууган эменин кайгы болуп бери сана башка түшүп, анаңдын каңырыгы бек түтеп. Ошондо сарадан оозун бурду эле, сыргакты карап турду эле, улакандын сыргагын акырын сүйлөп бек таштап, албамга кое гана берди. Эми сөз баштап дүйнөй кукуй албам не дейсиң, арсылан албам не дейсиң, чубактын жайын мен билем, ок Болтайдын арама, чумактын жайын мен билем, оту көзү ак балта, алтымыш катын алыптыр, сакалы куудай ак болуп, өлө турган чак болуп, көзү кетип ириңдеп, көдөндүн баары гүрүлдеп, карып келген кезинде кара калдык жакшы өлөр, таңып келген кезинде аты келси ак Балтай, алтымыш айман чалыптыр, эр билдей белесин элеспесин дөбөгө жакын жетип барганда, шунун белинен курумшунун жээгинен өзүн көргөн чубакты куу күнгөнгө байланып таап алган балекен. Муну кээ бир адам кеп айтат, ону чалдын уулу деп, кудайдын сүйгөн кулу деп. Ааламды буйгулган ак Балтайдын чубактап ачуусуна келгенде, ааламды буйгулган атаңдын көлү чумакты. Эки талай кеби бар, этене тайтаң жери бар, батыр кээ бир адам кеп айтат, кыздан тууган кыңгыр деп, качан болсо чубагың кыйшык жолду талашкан кыз талактын бири деп, кээ бир адам айтат, кежири калың чыры күч кээ бир өрттү деп айтат. Ушул кезде чубагың алтымыш айман чалчубуз атам душманга жакын барганда, Алмамбет чубак бул экөө өлгөн жандай соргоюп, чубагың оорукка жатып калуучу, чубактын ушинтип кудай алуучу. Чубак үчүн урунба, чубактын жайын мен билем, чуулганды карыз кыял, чумактын жайын мен билем деп, ошондо сыргагың мунун айтып тургуча, айтып оозун жыйгыча, эр белдей белдезден жай жарагын жайланып, арсыландай камданып, азыр кирди чубагың каршы алып бакырып, камагытай токто деп, алекең канды чакырып, эми кирдиң эр чубак, эми чыгыр баштадың не чубак, кылычты сууруп кынынан, кыялы кетип чырынан, өңүнөн кап кетип, билегинен сап кетип, добушу таш жарап, алай батып баш жарап, эми кирди чубагың кызы таллак Алмамбет, атыңды оозун бурбаң тур, алдыңкы жайга тура тур, куруга түйгөн канткана, куудайлашкан анткана, ак буудай унун чайнаштак, чыбык кыркып кеп кылдак, өлө турган шет кылдак, урбаданы бек кылдак, бауырып алып ооганду, марганан кайдан сууганду, ооганды алып жаап, дилди алып, кара көздө миңди алып, бөлүм кылып турганда, мойнума курум салындым, эр экениң билген соң, эчен сапар өзүңө каканга барсаң баргын деп, дош кылып таштабай, мен чиркинди алгын деп, эче сапар жалындым. Ошондон айткан анткана атаңдын көрү дүнүйө бүткүл артты буйгулуп баштайын деген экенсиң, бул кыргыздын колуң эл таштайын деген экенсиң, ушундай жүрүп күн көрүп нетейин деген экенсиң, каалаганың каканга кетейин деген экенсиң, журттун түбүнө эптеп жүрүп, түбүнө ушул журттун баарына батыр сен жетейин деген экенсиң. Калың иштин баарысын чачайын деген экенсиң, каканды көздөй кара тур, качайын деген экенсиң. Аябаган бир дүмөк баштайын деген экенсиң, бүткүл элди буйгулуп таштайын деген экенсиң. Ала Тоолуу кыргыздын аңгеме сырын көп билип айтайын деген экенсиң, төрт күлүгүн бул журттун чачайын деген экенсиң, карап турган көңүлүн басайын деген экенсиң. Бетиндин жолу 5 арал, мен да бирге барайын, билсем өлүп алайын, өлбөсөм чалгын чалайын. Кеңеш да жок, кеп те жок, Акбалтайдын арам уулу дедиртип, орукка кантип калайын? Мен да каккан барайын, берчи бетиндин жолун чалайын. Тугуш деме билбеген, ат байлаган такыр деп, жети атасы солобо, жесеси жок капыр деп, муну ошондон эр Чубак оозунан муңайтып, чубакты куудай ур деме, муну ошондо кыйкырып, чумакты куудай ур деме, ошондон Алтынайбек жок бөлбөң алысканын жалгызы. Азапты жаман тарт деми, эки колу боорундан кокоро тийген чоң чылбыр. Кетмен тияк сору келишке минсе кебербес кенен жердин буудан кең көкүрөк сарала. Ошондон эр Чубактын алдынан ат менен башын тарт демин. Чалсаң калкон жол мына, балычы болсоң кол мына, казып ийсең уур мына, достум, кайнатып ийсең шор мына, төгүп ийсең кан мына, кетирип ийсең аш мына, түгөтүп ийсең жош мына, кесип салсаң баш мына. Сарала гана сатуу мен тартуу, достум, каканың тиги чала кой. Кардан күн, достум, бир эки капа кылбай жанымды мына, бежиндин жолун ала кой. Бежиндин жолу беш бөлөк, мени тең алай мына, берекем Чубак бара кой. Алты буруштук акканга пайгамбар басып жетпеген, топонсуз тоздоп кирбеген, азырет алы тийбеген, өзүң көргөн бежиндин бир эшигин көргөнмүн. Батыр күн чыгышкан ачылган, кылайым согуш болбойт деп, кудайдын асмандан гана уру чачылган. Чубак барган жан кайра тартпаган балалы бежин ошол бердим, Чубак, чала кой. Көрүнгөн жерди кытайлабай, кысталак кыйыкка тийбей жөнү жок мына, кыйыным, Чубак, ала кой. Мына бежиндин жолу 5 арал мына, берекем Чубак бара кой. Таңдын көрү дүнүйө, кече күнү курган жан шуротогот маржан таш кийип турган кезимде, тулуктун кандыгын билип турган кезимде, Чубак, тасанган кытайдын тазасынын уулу элем. Сен дардаңдап желгидей, кыйкынык салып, кытайлап кысто салып келгидей ойлосоң болоң ой, Чубак, олоңдогон кысталак мен ойбуттун качан бир элем. Кызыл чок кийген кытайдын кайран жан мен каканда турганда кыйынын элем, кыйкырып тартып желгидей, кысто салып күнүгө келгидей, Чубак, мен ойбуттун качан бир элем. Ойлосоң болоң ой, Чубак, ай, болоңдой бердиң кысталак. Атымды тартсам болбойсуң, абийирсиз кеп төңкөп айтып аңгемени козгойсуң. Мен каалап эле көрдүм түрүңдү, калжырайсың жөнү жок. Күндүзүндө жер бузуп, түн ичинде эл бузуп, барам кангыл деп айттым кимиңди. Бири каралугай көл болбосо кантер элеме, Чубак, капкайда кеткен жиниңди. Кайрылып келип каканга бузсам кантет, түрүмдү каксам кантет, айбаным, капкайда кеткен жиниңди. Атаң ойлосоң болоң ой, Чубак, кечең олоңдогон кысталак, кечең отоготту маржан таш кийип турган кезимде, бежиниңдин кандыгын билип турган кезимде, талак кылдым бутумду, таштап келдим журтумду, бейпай кылдым элимди, безиптирге салдым бежинди. Кудайдын кылган иши эле, мен бежинде турган даңаалы така көгөтүң жаңарам кыял чоң мемер калча жанакы кебес белбегиңе кечилдин каны курбай кеп кылып турган душман, мен каканда турганда ошол кул кайсы киши элең? Ойлосоң, бул оңой чубак. Атаң олоңдогон кыз талак, качырган жерде калмак деп. Ата катырдың менин шорумду, кенен каздың орумду, байладың минтип жообумду, түгөтө сонунду, чечтиң гүлдүү тонумду. Ойлосоң, бул оңой чубак, олоңдой эле берген кыз талак. Адам кыйрылуу киши зор экен, кыйрынан кыйшайгандан кийин кыз талак башы кор экен. Калкы бар адам зор экен, калкынан качып алган соң караң күнбү башкор экен. Элден тентип жүргүчө чечен кийик кайран баш бүгүдөк чөңөлгөндүгү оң экен. Атаң, ойлосоң, бул оңой чубак, олоңдогон кыз талак. Бээжиндин жолун чалбаймын эми, каканыңа барбаймын, душмандан кабар албаймын, бердим чубак, чала кой. Кызырдуу ишер болсоң, кыз талак, чубак, бара кой, тигине какандын жолун ала кой. Атаң, ойлосоң, бул оңой чубак, олоңдогон кыз талак. Тетиги мунарык болуп буруштанган, булуңгур болуп буруштанган Четбежин деген жер ошол каралды кутай. Эл ошолго ордунан алганда каптап кетер сел. Ошол оңой бежин жер эмес, ойной турган эл эмес. Чубак, казып койгору бар, кайнатылуу шору бар, камдалган түмөн колу бар, бел байлаган бели бар, бекип аткан жери бар. Ордунан алганда калайман салып жиберчи, канга курбай шери бар. Барса келбес жол ошол бээжинге каттап адам барбаган, катылган түбү калбаган. Бердим чубак, чала кой, бейдим тургузбай калмак деп берекем чубак, ала кой, бай болгон чубак, бара кой. Тетиги кезен тартып көрүнгөн чалган тонуң энти ошол, чайындынын чети ошол, туура жакын алтын тонун какысы ошо. Жер менен элди таштаган Алмамбеттин таалайынын тайкысы. Ойлосоң, бул оңой чубага, ойго салдың мүшкүл иш, оңураңдап кысталак. Ата бейлесең боло бек чубакта, бет алган жерди бетимден алып калмак деп бейпайга салдың не чубак. Казы бийдин орумду, кайнатып ийдиң шорумду, караңгы эместин болгун. Мына эмесе, чубак, калжырайсың жөнү жок, каның экөөң бир болгун деп. Ошондон Алакең ачуусу келип, Абакең тутамга келип туураланып кайран жан. Мына ошондо кара булдурсун, кармай алып берип, каның экөөң бир болуп кана жутуп ийгин деп, качырып кирип чубакты төбөгө салып жибердиң. Кыйын болсоң, кылып ал, кысталак чубак, мына кыла албасаң, энеңди ал. Караңгы эместиниң бол, каның Манас экөөң бир болгун, өткөрө салып көнүмдү. Атаңдын көрү дүйнөгүн күймөгө салдың, тамымды күрсүлдөп калмак дей берип, чочко күйгүзүп ийдиң жанымды деп. Ошондой деген соң, чубак, чубак болгону, чубак атка конгону, азарлуу эле чыга элек, астынан бүргөндөй сөз аз эле, чубак уга элек, башына балта тие элек, эч кимден мындай кордуктун иштемесин биле элек. Ак Балтайдын арыстаны ошол кезде белдеки.